программасы компьютерде же ноутбукта кантип көчүрүп установкага алып анан настройкалап алыш керек. Браузерден биз Zoom программасынын сайтына барабыз. Киребиз. Өзүбүздүн электрондук адресибизди жазабыз. Бесплатная регистрация деп басабыз. Подтвердить дейбиз. Электрондук адресибизге Zoom сайтынан кат келет. Мынакей Zoom сайтынан бизге кат келди. Катты ачабыз. Активировать учетную запись деп басабыз. Бул жерден өзүбүздүн аты-жөнүбүздү жана ушул Zoom сайтына керектүү паролду жазып алабыз. Пароль болсо бир чоң тамга, бир кичинекей тамга анан бир цифра латын тамгалары менен болуш керек. Паролду унутуп калбаш үчүн сиздер бир блокноттун бир жерине жазып коюңуздар. Продолжить деген кнопкасын басабыз. Бул жерден пропустить этот шаг деп басабыз. Мынакей өзүбүз эми Zoom программасына регистрация кылдык. Zoom программасын компьютерге көчүргөнгө сунуш келет. Мынакей Zoom программасы мынакей көчүп бүткөндөн кийин мышка менен басып запустить деп компьютерге установка кылып алабыз. Мынакей Zoom программасы компьютерге установка болду. Азыр ал программаны иштетебиз дагы. Өзүбүздүн учетный записке кирип настройкалайбыз. Zoom программасын компьютерге же ноутбукка көчүрүп алгандан кийин бул программаны биз өзүбүзгө ылайыктап настройкалап алышыбыз керек. Ал үчүн IT деп туруп баягы өзү регистрация кылган почтабыз аркылуу Zoom программасына киребиз. IT дейбиз. Zoom программасынын башкы менюсуна киргенден кийин өзүбүзгө керектүү настройкаларды кылып алсак болот. Мисалы конференция деген жерден өзүбүзгө керектүү настройкаларды кылып алсак болот. Изменить деген кнопканы басып конференцияга кириш үчүн бир паролду колдонгубуз келсе требуется пароль конференции деп туруп бияка пароль жазып анан окуучуларга берип коебуз. Ушул пароль аркылуу конференцияга кире алышат. Же болбосо паролу жок эле идентификационный номер менен окуучулар же болбосо дагы бир башка катышуучулар конференцияга кошулуп кире алышат. Андан кийин контакты деген жерге кирип өзүбүзгө керектүү контакттарды кошуп алсак болот. Мисалы бир окуучуну кошолу деп коелу. Добавить контакт дейбиз. Бул жерге ал контакттын электрондук адресин жазабыз. Добавить контакт дейбиз. Окей. Ал контактка билдирүү барат Zoom программасынан. Ошол Zoom программасына билдирүү баргандан кийин подтвердить деп кнопкасын басат. Ал кнопканы баскандан кийин бизге ал контакт уже кошулуп калат. Мынакей уже ожидание эмес, видео конференцияга кошулганга мүмкүнчүлүк түзүлдү. Контакттарды кошуп алган эмнеси жакшы? Бул жерден ар бир окуучунун өзүнүн электрондук адреси бар. Ошол окуучуларды өзүңүздүн контакттарыңарга кошуп алсаңыз видео конференция түзүү өзүңүздөргө жеңилдик жаратат. Андан кийин
Башкы менюга барып, мына бул жерде бурчта настройки, оң жак бурчта настройки деген жерден биз видео, звук жана башка өзүбүзгө керектүү настройкаларыбызды кылып алсак болот.